15 июлдан тартып Баткен облусунун аймагында коомдук тамактануучу жайлар, ашкана, кафе, ресторандар жана балмуздак сатуучу жайлар убактылуу жабылсын деген чечим чыгарылды. Ал чечим канчалык деңгээлде аткарылып жатат, биз ага кызыгып көрдүк. Ал эми бул максат менен ашканаларга баш баккан учурубузда ашканалардын ээсине жаңы гана 10 мүнөт мурун эскертүү билдирүү келгенин айтышып, ал эми бир күндүк тамак аштарын камдап алышканын айтышууда. Ал эми мынтип балмуздак сатуучу жайлар биздин чыгармачыл топ келген учурда гана мынтип ишин токтотууда. Бизге эскертүүнү берген жок. Кечеден эскертүү бергенде биз жамап элек. Иштебейт элек бүгүн. Бүгүн тамак жасап алганбыз. Тамакты бүгүн түгөтүп алак, эртеңден баштап иштебейбиз. Азыр 10 мүнөт болду келгендерге. Кече бирок айтпады эле. Ошо азыр эскертип кетти, шашлыкканаларды, тамак аштарды полный жаптыла деп. Мына жабылып алабыз. Ал элдер чыгышы менен полный. Бүгүн Баткен шаардык мэриясы ашканалардын ээлерине түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, иштеп жаткан бир катар коомдук тамактануучу жайлар четинен жабылды. Ал эми шаардын тургундары учурда кырдаалда ашканалардын жабылуусун түшүнүү менен кабыл алышууда. Бүгүн мэрия тараптан текшерүү келди. Эми ушундай дүйнө жүзү боюнча болуп атат бул иш. Эми ушу кырдаалга байланыштуу эми туура түшүнүп жаптысы жабабыз. Ашканабызды жабабыз. Туура, ооба. Туура түшүнөбүз да эми. Жергиликтүү бийликтердин ушул азыркы чыгарган чечими боюнча туура эле кабыл алышыбыз керек. Эми анча мынчалары туура кабыл албашы мүмкүн. Бирок эми бул ар бир адам өзүнүн ден соолугу үчүн кам көрүшүбүз керек. Себеби азыркы учурда биздин да ушул Баткенде оору күчөп атат. Баарыбыз билебиз. Ошондуктан ар бирибиз өзүбүзгө ушундай кам көрсөк, өзүбүздүн ден соолугубузду ойлосок дейм да. Ошол эле мезгилде облустун аймагында район шаарлар аралык коомдук транспорттун каттоосу да убактылуу токтотулду. Санитардык карантиндик посттон жеке такси кызматтарынын облустун аймагынан чыгуусуна тыюу салуу менен бирге дыкат көзөмөлгө алынат. Талапты аткарбаган айдоочулар мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартылат. Азыркы күндө ашканаларды, футбол аянтчаларын, эки башка облустар менен ортолусундагы бул каттоону уактылуу токтотулду. Илдетке каршы санитардык нормаларды сактабаган ишканалар, ашканаларга чара көрүлүп атат. Азыркы күндө миңдеген ушул сомдук акчалар менен штрафтар салынып атат. 15 июлга карата облус аймагында коронавирус илдетинин жаңы 66 учуру катталды. 27 Баткен району жана Баткен шаарынын аймагынан, 19 Кадамжай району, 18 Лейлек району. Жалпы бейтаптардын саны 421 жаранды түздү. Учурда ооруканада изоляцияда 93, амбулатордук изоляцияда 131 жаран бар. Ал эми обсервацияда 59 жаран. Бүгүнкү күнгө чейин коронавирустан 9 бейтап каза болгон. Айжамал Мурзадолот кызы, Манас Ысмайлов, 7-канал, Баткен.